Бишкек — Кыргызстандын борбору. Чүй облусунда, тоолордун ортосунда жайгашкан. Бишкектин тарыхы бай жана көп кырдуу. Кенен көчөлөр, меймандос кишилер, жашыл жыгачтар, бул баары Бишкекти сүрөттөйт. Бишкек — менин сүйүктүү шаарым. Мен бул жакта төрөлдүм, өстүм. Балким, дүйнөдөгү башка борборлордун ичинде бул абдан белгилүү шаар эмес, бирок шаардын ар бир жерин жакшы көрөм. Айрыкча алтынчы кичи райондогу Жаңгак паркы мага абдан жагат. Күн ысык болсо да, ошол жакта дайыма абдан салкын жана аба абдан таза. Мисалы, кээ бир учурда жашоомдо кыйын көйгөйлөр кездешсе да, Жаңгак багына барып, бир аз отуруп, көңүлүмдү калыбына келтирем.